Abdımanap Bektur Sunuoğlu'nun Akın Ağlığa Jaskan Katı. Atkarıçu Aysalkın Junus Kızı. Aman bu tokmu amağa, aytkan bir sözü danağa. Ak kalpağ elin aman bu, aljakta jatkan janağa. Ala to jerin aman ba, aylangan burbur kalağa. Irçı bolup ösüpsüz, ırıs kutkongon talada. Ata boldu debuğam, altında eki balağa. Katlasan jolun gepkenen, katu sözün deşpegen. Mına kanday bir sonun zamana ne? Айтыштым болдың көк жалын, алқаған жерді көктағы. Жақтырып ұғат ұрынды, жал бұрақтағы чөптағы. Жалындаған төкмөшін, жалғандыққа өш жаны. Жашқары кете толқымдап, жамғырдай ұрын төк салы. Жеңі жоққы тартқан бейін, жаңылбай айтсам көп жағы. Жадымда тұрат арубақ, жағымду айтқан төп сабы. Майын сөздің тамызып, мақтағым келет көп қаны. Gülüksün çıkkan talastan sen gün menem boyun canaşkan. Kürpüldüp ırın ırdasan köpçülük elin alatşan. Gödön düzülden tazartçı kokkaşka susun şarakkan. Irakatka batırgan ırların tattu nabattan. Akşola çaçkan bal bıldap akmanday tansın canatkan. Emi jer beken jön jay talasın, jer degen batır manasın. Jelinen jutup taptaza, jetilgen eken kanatın. Alım kul çıgıp bir gezde, aytkandey elge sanatın. Seldey kaptap tökkünde, seyiltken eldin sanasın. Salkorgon anı kim bilbet, zamırbektey ağasın. Atalar jolun karmangan, ak sözün elgen arnalgan. Artınan çıkkan balasın, aral dey tuğan jerinde. Ağan argimden uksam gebinde aralat barıp körbödüm ak kalpak kırgız elinde attanıp dele barbadım ataylap bu belimde amalganca görgüm bar ağayın kurdaş teninde jaylanıp uğup ırındın anda jazsam deyim kumar çerimdi. Tobulas borborun, cıyılgan ceri çoğdorun. Tattu olup getti bi, talaş baytağın ordonun. Gönülüm dalay girdegen, göbuğup cancal bolgonun. Hanım menen tili bir, kırgızlı kırgız soygonun. Tulgandar antif çatışsa, tumanday teken oylorun. Kavardan uhtum jakında, kadamdın alğa koygonun. Kulpursan eken ölkönür, tegi kudayım berip çoğcolun. Ektey burbur çoğ çıgar, balkin bilbeymin elim bol çıgar. Göz çekçeytip karasam, haritadan ordu var. Beşu bak menin tilerim, beypildik elde bolsun al. Genkpeyil elim tınç bolup, getpesen eken tolku bal. Gemigen eldin ırısı, geçikpesten tolsun al. Gecigen emin işken tegi gem bolsun, getken şordular. Anda jarvas tegi kaçkandar, jardırıp eldin atkandar. Kaza boldu mekendep, kançalagan jaşbaldar. Karegimde dağılı, kan bolup jerde jatkandar. Kanırığım tütödü, karekten jaştar akkandan. Uluttun alar sıymığa, ussa da janın asmangal. Kaygınım bol boy çenemi, emi kaygırtkan eldin enene. Kara jer ursun, gögürsün, karaz goyanday nemene. Çıkbas
жасын элдин эмичир чыйрыктырып денене телегейи тең болуп тик турсун бардык элеми ордонуң айттым билгенче байкеми обуласка келелиң Байыл атын жаттаган, алык кулурун саттаган, айтылуу ысык көлдөшө, акындар ырдап какшаган, өрөнү даңга ширелип, өрүшкө малы батпаган, кымгуут адам жегинде, кумуна дене кактаган, жан жок дейт ысык көлгө бул, жер-жерден кадам баспаган, туп-туура жайда келет дейт, туш-туштан адам каптаган, шаңкайга мындай көл менен шаттанам дагы мактанам. Ошол акшум кар учуп сызган жер, атагым дүйнөң уккан жер, чокусу бийик таластан Чолпонбай Чыңгыз чыккан жер, атабыз Манас баш болуп аттанган экен душман кыл, атактуулар жетилген мына ак жол тойлуу кутман жер, тартылат көзгө Манас жер, Талас деп атын уккан дер. Батырдым бар дейт күнбөзү, баргандан адам сүрдөчө, тазым кылсаң дуб окуп, тазарган адам дүйнөсү, кем эмес дейт жүздөрдөн, келген адам күндөкө, таланттуу жандар бар дешет, ал жерди тааныштырып сүйлөчү, жылдыздай болгон Таласты теги жер бекен айтчу сүйбөчү. Ал жемиштин ширин балындай, байке жер жок дейт уксам нарындай, жайнайт дейт укмуш кыздары, жагымдуу жаздын таңындай, обонун созуп жигите, ойнойт дейт аттын жалындай, бактылуу жашоо анда дейт, баштары муңга малынбай, конок келсе турбайт дейт, казанган эти салынбай, көрсөм бекен жазында, көрүп алып камындай. Эми ош болсо түштүк тарапта, ордосу толгон кабатка, кан төгүлүү болду окшойт, канча ирет түшүп талашка, ордукту көрдү канча жан, оогалаң болуп заматта, онтодуу кала үшкүрүп, ок тийген өңдү канатка, ал учур өтүп ал азыр ак ордо болдуң алашка. Адамдар келет кыйырдан, келип алып канчасы, кете алышпай кыйылган, касиеттүү ушул жер, кыргыздын таалайына буйурган. Жалалабат баткен чүй бекен, жазганга бүтпөс дүйн экен, сабалап учуп баралбай, сагынып жүрүп күн кечем, барганда Кыргызстанга, барышарсызбы бир кесен, түрлөнгөн жерлер көп чыгар, түшүмө дагы кирбеген, өнөрлүү жандар арбындыр, өлкөңдө жүргөн миңдеген, айып менде баяке аларды толук билбеген. Көргөндөң айтыш тасмаңды байке көңүл көңүрүң жатталды тарбыялап жатыпсыз талаптууң арбын жаштарды жанага сиздей аз чыгат жаштарга болгон баштанчы казактар менен айтышып кыргыздын болдуң мактанчы ринат менен айтыштың илинбей сөзгөң алжыктың кылыгын айтып бетине кыргыздын көгүн жаркыттың амантай менен сайрашып ал элдин көнүн балкыттың жеңишбек менен эңишип Жеңелер оюн чалкыттың, азамат менен жарышып, алтынын сөздүн калпыштың, Абдылдадай абаңда, ак булуттай калкыттың, Тулганбай атаң барында, туйлатып жүрөк шаңшыттың, Майрапаң менен маанилүү, Мая сыныңдын тартыштың, Жыпара менен жыргашып, ырыңды куштай кайкыттың. Кайың деген термеңен ак сөздөр чыгат эл деген салыкчы деген термеңен сасыктар чыгат эл жеген аң-таң болуп каламын агылган ырың сел белем уккан сайын айтышың урматым ашты сен деген айтайын артык кетсе да ак сөзүмдүн элге мен токтогул калык жеңи жок тилектеш болгон эл менен ордун бастың алардын ошол үчүн мен сизди аталар менен тең көрөм
Теңишпектей нактаган меми жашкарыңырын жаттаган үч арманырын укканда далайлар көзүн жаштаган чыргатты бекен ал жакта жыйнагы чыгып басмадан алып бирди бериңиз адамдар болсо каттаган алы жеңиш кыйын деп ар жерден көптүр мактаган өлкөңдө балким жер жоктур өкөңдүн бутун баспаган кылмакпыз айтыш бул жакта кысылбасак акчадан агага ининг эркелеп ар сөздүң айттым темселеп айыпка мени буйрып ак кылгандай келте деп аныктап кепти түшүнүң акындын көнү кең келет жактырбай койсоң эркеңиз жазганы мунун эмне деп жапалуу жумуш болсо да жалп үчүн маңдай тердемек өзөктөш кыргыз элиме өзүңдөй жигит тең керек жашкары дайым тосушат жеңишпеги алы келсе деп басса да түйшүк шилиңе байкеба сөздөр чыксын тилиңен байыркың өткөн төк менен баталдың элеги менен атабыз токоң бейтинде айткандай болот түрүмен арбытып ырың төгө бер акактай таза дилиңен ак тилек кат деп бил муну алманата иниңен ирегеңен маягып ийги ишиң элге таралып иштериң болуп оңунан ийгилик каалайм сага жык жатсак таң эки өлкөдө жакындай берсин аралык алла насип кылса эгер ак ини болуп калалык жаңы жылды шаң менен жайнаган түрдүү даам менен жаркылдап тосуп алалык бүткөн сүйүм айтып саламым байке буйруса жессин кадамың атайлап келсең жериме алдыңан тосуп аламын тентеги болом текти өскөн текестей кооз кала эмесмин азыр атаса эмчектеки да баланын күндүз түн үмүт кучактап күтөмүн кат кабарың жеңеме карап күлүп кой балдарың беттен сүйүп кой жаныңдын тилейм аманын